Мен көп жылдан бери намаз окуйм, уул кыздарым да окуйт. Тилекке каршы, жолдошум окубайт. Турмуш кургандан бери 30 жыл арактын кулу болуп келет. Үй бүлөдө күндө чыр чатак чыгарып, силердин намаз окуганыңар арам. Силер күнөөңө барып намаз окуйсуңар деп, намаз окуп аткан жерден уруп согуп, жай намаздарыбызды ыргыткан күндөр болуп жатат. Буга кандай чара колдонсо болот? Мен ушунчалык чарчадым дейт. 30 жыл болсо, 20сын үйлөнсө, 50гө чыккан болсо, азыр эле калыптыр. Чыдап койсоңуз, өлүп калат жакында. Айтып аткан себебим, Пайгамбарыбыз алейхисалам айтты, бир адам көтөрүп кетип атышкан экен. Мустарихун ау мустараху минху деп айтты. Мунун мааниси кандай? Бул эс алып калды же эс алып калышты деди. Жакшы адам өзү эс алат экен. Бейишке барат да. Жаман адам өлсө, калгандарды эс алдырат экен. Ошого эс алды же эс алдырды дейт. Эми ажырашып кет деп айта албайм. Айтканы туура эмес. Бир жанагыдай бир дөп бересиз, калдырбай. Бирок эмне кылабыз эми, сабыр кылыңыз. 30 жыл болуптур, балдарыңыз бар экен. Эми балдар чоңоюп калыптыр, урдурбай калды азыр сизге. Дуба кылыңыз. Балким, өмүрүнүн акырына калганда хидаят келип кетип, бейишке сизден биринчи кирип кетиши мүмкүн. Эч убакта үмүт жамандан үмүт үзбөшүңөр жамандан.